Кант шаарында жаңы заманбап көп батирлүү турак жай комплекси курулууда. Жалпысынан 72 блоктон турган беш кабаттуу комплекс 2160 батирден турат. Бул мамлекеттик ипотекалык компаниянын катарда турган, очередь де тургандары берилет. Чүй областында турган, кезекте турган жарандарга гана берилет. Бул жерде не только бул жер, Кант шаарына деле и Чүй областына да кезекте турган жарандарга берилет бул. Жашоочулар үчүн 750 орундуу заманбап мектеп, 280 орундуу бала бакча, турак жай комплексинин өзүнүн оотканасы, балдар үчүн оюн аянтчалары, 1290 унаага ылайыкташтырылган унаа токтотуучу жай, жашоочулар үчүн эс алуу зоналары, экологиялык таза электр энергия үчүн күн панелдери, суу бөлгүч кудук жана тазалоочу курулмалар. Жалпысынан 27 гектардан ашык жайга жашоочулар үчүн акыркы заманбап үлгүдөгү турак жай комплекси курулууда. Кант шаарында бул биринчи жолу курулуп атат. Мындайча айтканда, биздин тарыхта кала турган күн да бүгүнкү күнчү. Эми мунун баардыгы тең биздин Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичке чоң ыраазычылык билдиребиз жалпы элдин атынан. Себеби дегенде, муну эл канча жылдан бери күтүшкөн. Мамлекеттик ипотекалык компания акыркы жылдары жашоочуларды турак жай менен камсыздоо үчүн алгылыктуу иштерди алып барууда. Ушул тапта льготалык негизде 4 пайыздык жылдык үстөгү менен 25 жылга чейин бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү менен жана 50% үлүшүн төлөп, 15 жылга чейин бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгү менен жарандарга батирлер тапшырылууда.